Саламатсыздарбы, эфирде Ой бүгүн. Ой бүгүн программасын мен Азамат Кыязов жана Марлис Чонаров алып бармакчы. Бүгүнкү биз талкуулай турган темабыз тойду мыйзам токтотобу деп аталат. Биздин студиябызга конок болуп, мурдагы башкы прокурор, коомдук ишмер Аида Салянова айым келип отурат. Саламатсызбы, Аида айым. Биз бүгүнкү талкууга болуп жаткан той жөнүндө өзгөртүү мыйзамдар боюнча талкуу болуп өттү. Ошого жараша биз ушул көрсөтүүнү арнап отурабыз. Азыр ошого арналган видео материалды көрүп алып, анан баштайбыз сөздү. Бүгүн Бишкек шаарында Кыргыз Республикасындагы салтанат тойлорду жөнгө салуу жөнүндөгү мыйзам долбоорун иштеп чыгуу боюнча демилгеч топтун отуруму болуп өттү. Аталган долбоордун багыттары, укуктук ченемдери жана кандайча иш кашары туурасында кызуу сөз болду. Мамлекеттик деңгээлдеги чоң салтанаттар, юбилейден баштап жарандар тарабынан өткөрүлүп жаткан майда делген той топурларга дейри. Мыйзамдык өңүттөн көз караштар айтылды. Демек, тойлорго болгон жаңыча мамиленин мезгили келди. Парламенттен өрткө ашып, депутаттарданчы. Ошончо коомдук пикир даярдап, анан ушул жерге бир кеңеш туруп, бир эмени киргизсек. Конкреттүү мына башка чара көрүлүп жатат. Айдайым, мынакей ушул отурумга сиз дагы катышып келдиңиз. Кимдер ушул уюштурушту, кандай деңгээлде сөз болду, анан кандай жыйынтыкка келдиңиздер? Кененирээк өзүңүздүн озуңуздан уксак айтып берсеңиз. Негизи бул мыйзам долбоору акыркы жылдары мезгилдин талабы болуп атат да. Мен эсиңиздерде 2 жыл мурун ушул мыйзам долбоорун киргиздим эле парламентке. Тилекке каршы биринчи окуудан эле өтпөй алган. Ошол мыйзам долбоордун баягы коомдо ушу талап болгонун эске алып, негизи ойлонуп жүргөм да, кандай алыш керек, дагы кандай жолдору болушу мүмкүн деп. Анткени мага кайрылып аткан көп жарандар да ушул теманы козгойт да. Анан ушундай бир ойго келдим, элдик демилге аркылуу өткөзсө болот экен ушул мыйзамды депчи. Элдик демилге кылып өткөрүш үчүн атайын демилгечи топ болуш керек да. И мындай акыркы убактарда байкасам, акыркы убак эмес, мисалы үчүн Бектемир Мурзубраимов агай бул киши мен билгенден эле көп жылдан бери көтөрүп жүрөт да бул маселени. И ушул агайга окшогон ар кайсы площадкаларда ушул теманы козгоп, ысырапкорчулукка каршы чыгып жүргөн мындай ушундай мекенчил, мамлекетчил адамдар көп. Ошол адамдардын ар бири менен мен сүйлөштүм. Бүгүн 10 адам чогулду. Ошондой адамдардан бир көз караштагы адамдарда. Бүгүнкү отурумду сиз уюштурган турбайсызбы? Мен уюштурдум. Бул демилгечи топ менин сунушум менен чогулду. Бирок бул адамдар мурунтадан бери эле ар кайсы площадкаларда, ар кайсы убакта өзлөрүнүн ойлорун айтып жүргөн адамдар да. Бүгүн эле ушундай бир чектөөлөрдү киргизиш керек, же иретке салыш керек, же ысырапка каршы деген сөздөрдү бүгүн эле айткан жок да, көптөн бери айтып жүрөт. Кандай жыйынтыкка келдиңиздер? Аягында ушу негизи мен бүгүн
Мен кейгизге мен парламентке алып чыккан мыйзам долбоор сунуштадым. Максат ошол мыйзамды күчөтүү. Кээ бир баягы спорный маселе болсо аны чечүү ушул топтун ичинде. Анткени демилгенин, элдик демилгенин өзүнүн баягы риети бар. Бул мыйзамда жазылган. Ушул демилгечи топ түзүлүп, өзүн регистрациядан өткөзүп, атайын свидетельство алып, юстиция министрлигинен кийин долбоорун жарыялап, анан долбоор жарыялангандан кийин анан 10,000 кол топтолушу керек да. Ошол маселелер бүгүн ошо талкууга коюлду. Малис мырза, сурооңуз болсо узатсаңыз. Айда Жеңишбековна, эгерде ошол демилге өзүнүн максатына жетсе, жеткен күндө биздин өлкө үчүн кандай өзгөрүүлөрдү көрүп турасыз? Эгерде биз коңшу мамлекеттерди карасак, ушул маселеде Таджикистан, Өзбекистан, Казахстан, коңшу мамлекеттерди айтып атам, алдыга кетти да. Эми биз баарыбыз билебиз, негизи өнүгүүгө алып бара турган мыйзамдарды бул региондо негизи Кыргызстан биринчи кабыл алчу эле да. Башка маселелерде. Бирок эмнегедир ушул маселеде биз жылган жокпуз да, такыр жылган жокпуз. Биз көп сүйлөйбүз, көп идеяларды айтабыз, бирок эч бир аракеттер болгон жок да. Эми бир мисалы үчүн аракеттер 2-3 жолу болду. Бул депутаттар мисалы үчүн убагында Каныбек Осмоналиев мырза ал адам дагы мен анткени тарыхын карап көрдүм да, ал адамды киргизген экен да, бирок анда дагы парламент колдобоптур. Кийин мен киргизгенде дагы колдогон жок да, бирок эмне үчүн негизи улам ушундай баягы мезгилдин талабы болуп сунуштар киргизилип атат? Анткени мен ойлойм, ошо мен кандай ойлосом эле башка элдер деле түшүнүп атат да, бул өнүгүүгө алып келбейт эгерде мындай кетип отурган болсо. Айдайм, сиздин оюңузга кошулгандагы биздин тамада куудул Талант Анарбаев аттуу мырзабыз бар. Саламатсызбы? Талант мырза, саламатсызбы? Ассаламу алейкум. Биздин талкууну сиз тыңдап күбө болуп аткан адам катары айтыңыз. Тамада катары сиз көп тойлорго катышып жүрөсүз. Анан ошол эле ошо менен катар тойлорго каршы пикирлерди айтып жүрөсүз. Эмне үчүн? Биринчиден ассаламу алейкум. Биз көбүнчө ушул той маарекелерде көп болуп атабыз. Негизи ушул өнөр жатында 20 жылдан ашык сахнада жүргөн болсом, ошонун бир 30%тен көбүрөөгүндө тойлордо болобуз да. Анан эми тойдун максаты, маңызы, маанисин эл түшүнбөй атабыз да. Мен көзүм менен күбө болуп акыркы күндө реакцияны көбүрөөк айтып, негизи тойду толук 100% токтотуш керек болуп калды Кыргызстандачы. Мен дүйнөнүн Америкада бир жыл жашап келдим, мисалга туктанып атабыз ушул өлкөлөргөчү. Кыргызстанда өтө мындай жашоо жакшы десек болот да. Анан тойдун максаты, мааниси, маңызы эмне экенин түшүнбөй эле той өткөрүп атат да элчи. Максат бата алыш керек болгон болсо, жөн эле колунда жокторго, карыялар үйүнө же болбосо кыйналган тууган уругуна жардам берип койсо, ошолордун деле батасы тийсе керек эле. Муну жогору кеңеште депутаттар мен бир эки ушул аттарын атап эле коеюн, айттым ушуну токтотуп бир мыйзам кабыл албайсыздар десем, элдер өзү даяр болуп, эл өзү кылыш керек, эл өзү инициатива көтөрүп жасасын дейт. А эл болсо депутаттарга чейин түшүнөт да. Талантыңызга. Азыр бизге Кубат Болотканов аттуу Бишкек шаардык кеңешинин мурдагы депутаты да кошулуп атат. Саламатсызбы Кубат агай? Кубат мырза, саламатсызбы, угуп атасызбы? Угуп атам. Байланыш жакшы болуп атабы? Тойду мыйзам токтотобу деген теманын алдында сөз кылып атабыз. Сиз бизге күбө болуп атасыз. Той чынында эле бизге өтө жолтоо болуп атабы жашообузга. Мыйзамдар менен аны токтотуп калууга мүмкүнбү азыр? Мен оюмча мыйзам менен тойлорду токтотууга мүмкүн эмес деп ойлойм.
Биринчиден, эгер биз жана чоң белгилүү инсандар, юбилейлер жөнүндө сөз кыла турган болсок, мен өтүш керек деп эсептейм. Сапаттын 90 жылдыгы жүрүп атпайбы? Биз аны толук көрөбүз. Кулат мырза, байланыш жакшы болбой атат. Бизге телефон чалып бар экен, кабыл ала берелик. Алло. Алло. Саламатсызбы? Саламатсыздар. Өзүңүздү тааныштырып, сурооңузду бериңиз кыскараак. Менин атым Мерлес, мына айданын тиги көтөрүп аткан инициативасын мен жактырам. Бул биздин аткаминерлер менен жана депутаттарга жакпайт бул. Анткени алар той бергенде кошоматчылардын баарын чогултуп алып акча чогултат да. Эгер бөлөк мындай нормальный көөмө мамлекеттик жумушта иштеген киши бир 50,000 сом алса, 5 тойго барса, ар бирине 5,000 берип сурооңузду бериңиз, сурооңуз барбы? Ошон үчүн ушул суроону мен ушул инициатива менен айданы колдойт элем. Ал ошону айтайын дейм. Рахмат. Айдай, мынакей чын эле мен жана сиз берген суроонун аягына чыкпай калдым да, өнүгүү жөнүндө маселе койбодуңуз бе? 2008 жылы бир чоң изилдөө болуп турду, экономикалык институт деген бир коомдук организация изилдөө кылып, анан ошо кезде тойлорго сарпталып аткан акча бул тышкы карызыбыз менен барабар деген тыянакка келишкенде алар негизи 2 миллиард доллар деген, бирок ошол кезде 2 миллиард доллар болчу да тышкы карызыбыз. Азыр деле кээ бир эксперттердин айтымы боюнча дагы деле ошол тышкы карызыбызга барабар, демек бул 4 миллиард доллар деген түшүндүрөт да. Эми биздин республикалык бюджет бул 2 миллиард долларды гана түзөт. Демек тойго кетип аткан акча 2 эсе көп кетип атат да. Эми тойго кеткенде эмне болуп атат? Элдин көбү, карапайым эл негизи кредит алып өткөзүп атат, карызга батып өткөзүп атат да негизи. Ошол акча ошо балдарга кетсе болот беле, компьютерге кетсе болот беле, китепке кетсе болот беле, билимге кетсе болот беле деген маселе да. Анан бир маселе, жок, мамлекеттик маарекелер жөнүндө бул жерде айтылган жок, бирок бир маселе бар. Эгерде ошондой маарекелер боло турган болсо, бир чоң даталарды белгилеш керек болуп аткан болсо, ал сөзсүз түрдө президенттин же болбосо өкмөттүн чечиминен кийин гана болсун да. Бүгүн да ошо маселе козголду. Кээ бир жерде эч кандай чечимсиз эле ар ким каалаган жер жерлерде тойлорду өткөзүп атат депчи, шаардыкы, райондуку депчи. Мыйзам долбоор негизинен ушу жарандардын тойлору жөнүндө, жөнөкөй катардагы тойлор жөнүндө. Мындай да, мен мыйзам жазганда мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер жөнүндө гана жазгам, анткени баягы коррупцияга каршы багыты бар болчу да мыйзам долбоорунунчу. Бүгүн дагы ошону белгилеп алдык. Биз элдин баарына, жалпы элге жазбай, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер үчүн биринчи жазалы дедик да. Анткени мен мурун деле айтчумун да, биринчи ушул мамлекеттик кызматкерлерди тескеп алсак, анткени үлгү боло турган ошолор. Эгерде алар баштаса эле, анда карапайым эл аларды ээрчип кетет депчи. Бүгүн биз жалпы эл үчүн жазабыз деген жокпуз, ушул мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер. Телефон чалып бар экен, бизде кабыл алалык. Алло. Байланыш үзүлүп калса керек. Мындай бир суроо бар, жана жогору видеодо сиздин топ отурган видеодо айтылып кетти. Той индустриясында көп ишкерлер жумуш менен камсын салган. Ал ошол эле транспорт кызматы болобу, кийим тигүүчүлөр, сатуучулар, соодагерлер, тейлөөчүлөр жана жууп тазалагандарына чейин алар ошол тойлордун артынан оокат кылышып атат. Сиздин оюңузча эгерде тойлор чектелип же токтотулуп калса алардын укугу бузулуп калбайбы сиздин оюңузча? Алардын укугу эми ар нерсе салыштырмалуу нерсе да, бирок мен укугу бузулат деп айтпайт элем. Укук мындай жалпысынан айтканда негизи көпчүлүктүкү бузулуп атат да, бирок мен ошондо да көпчүлүктү да айткан жокпуз. Биз пока мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерди айтып атабыз. Эгерде алар 10-12 000 сом айлык ала турган болсо, ашып кетсе бир 15 000 алат. Дүркүрөгөн тойлорду бере тургандай ал каражат жетпейт, түшүнүктүү да, туурабы? Эгерде ал министр болуп иштеп аткан болсо, жалаң кол алдындагыларды чакырып алып ошолордон акча жыйнамай, бул бир коррупцияны мыйзамдаштыруу бир жолу да. Алло, бизде телефон чалып бар экен. Алло. Алло, саламатсыңарбы? Саламатсыздар. Сурооңузду бериңиз тезирээк. Мен могу айткым келип атат да, бул могу маселе ысырапкерчиликти сиз азайтабыз деген маселе 2 жылдан бери, если мындан да көп болбосо талкуланып атат, туурабы?
қанша жылдар депутаттар. Бірақ мен ойлаймын, бұларға депутаттар тоқтатпай. Себебі мен білішім бойынша көпшілік депутаттардың ресторандары бар. Алар қызықшылығы жоқ деметкенге. Ошо үшін ешбір жеңістікке келе алмайды. Бірақ айтса айтпаса айлық астар. Деп, сиз негизи мен мыйзам өтпөй алышы деле ушу көбү нерсе жеке маселеден деле өтпөй калды деп ойлойм мен кээ бир депутаттардын жеке маселесинен анткени биринчи окууда концепция каралат да бул мыйзам керекпи керекпи жокпу мисалы үчүн мамлекетте ысырап куурчулук барбы же жокпу деген эле суроого жооп болуш керек болчу да бирок тилекке каршы биринчи эле окуудан өтпөй калды да а ошол үчүн негизи максат эмнеде азыркы демилгечи топ анан негизи элдик демилге эмне керек деп атканыбыз ошо 10 000 адамдын колу менен келген мыйзам долбооруна мамиле бөлөкчө болот деп ойлоп атабыз да бөлөкчө болот анткени же бир жалгыз Салянова киргизип атабы же болбосо 10 000 кол менен 10 000 баягы адамдын каалоосу менен келип атабы дегенге бөлөкчө мамиле болуш керек да деген ойду киргизебиз деп атабыз да бир кошумча суроо кыска эгерде той аштар токтотулуп калса албетте орусча айтканда хлеба и зрелищ деп коет бул адамдын табияты экен той аштарга бир альтернатива ордуна эмне келет дейсиз жок биринчиден той аштар токтобойт мен дагы бир жолу айтам бул муниципалдык мамлекеттик кызматкерлерге тиешелүү бул бир экинчиден даже ошол мамлекеттик муниципалдык кызматкерлерге буларга чектөө эле коюлуп атат да мисалы үчүн 100 киши 150 тойдун баягы атына жараша 100 кишижүз элүү 200 кишидепчи аны дагы биз талкуулайбыз дедик балким же санын көбөйтөбүзбү же болбосо бир гана финансы жагынан чектөө кыла тургандай кылып мына мисалы үчүн моунча акчадан көбүрөөк сарптабасын деген норма иштесин деген ал механизм баягы айтылат да и дагы иштейбиз да анын үстүнөн эми альтернатива дейм мисалы үчүн мыйзам аркылуу гана ушул норма болсун дегенден башка кандай альтернатива болду да альтернатива болгон жок да демек элдин баары бул көйгөйдү билет бирок башка альтернатива болбой жатат да ошон үчүн мен ойлойм бүгүнкү күнү жалгыз альтернатива ушул мыйзамды киргизүү да бирок эң негизгиси бул мыйзамды киргизбей деле койсок болмок да бул эрежелерди биз баягы адамдардын аң сезимин көтөрүү менен деле чечсек болмок бирок кыргыздарда негизи эл эмне дейт деген баягы философия бул аябай күч болуп атат да буга мен ойлойм укуктук сөз берелик укуктук кубат мырза керек болот канткенде тойду жөнгө салабыз тойду мыйзамды колдонбой туруп тойду токтотууга мүмкүнбү жөндөөгө мүмкүнбү эми тойлорду мыйзам менен чектөөнүн кажети жок деп ойлойм мен аны жалпы эл өзү чечет да анын үстүнө тойлор азык түлүктөр байланыш жакшы болбой атат биз сөзүбүзчү сөзүбүздү улай берелик негизичи чоңдорго баягы атка минерлерге өтө удобный позицияда булчу эл өзү чечсин дейт элге керек бул бул элдин укугу дейт а эл эмне деп атат биз элди угуп атпайбызбы эмне деп атканынчы тойлор коррупциялык механизмге иштеп атат дегенге кошуласызбы кошулам анткени мен айтып атпаймынбы мыйзам долбоору мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер жөнүндө болуп атат эгерде алар чоң кызматта болсо обычно өзүнүн кол алдындагыларды чакырып алып ошолордон акча жыйнап атат аларчы и беркилерге тойго барып аткандарга бул чоң баягы сиз өзүңүз ошондой учурларга катышкан жайыңыз барбы сиз өзүңүз деле той берип көрдүңүзбү ушу негизи мен той маселесин көтөргөнү мен бир нече жолу ушундай суроо уктум да суроо негизи туура мен мисалы үчүн ушунча убакыттан бери 13-жылы мен баламды үйлөнттүм да өзүмдүн уулумду үйлөнттүм ал кезде башкы прокурор болуп иштейт элем 13-жылы анда эч кандай мыйзам жок болчу бирок мен өзүм эле принципиалдуу чечим кабыл алып бир дагы прокурорду чакырган эмесмин мен ойлойм бир өзүнчө бир волевой бир атка минерлердин баягы өзүлөрүнүн демилгеси менен дагы бир волевой бир поступоктор болуш керек деп ойлойм да мисалы же тиги указ жок же закон жок же эч нерсе жок эле мен өзүм бир дагы прокурор чакырган эмесмин а мен жазып аткан мыйзамда как раз ошол айтылып атат да эгерде кол астыңда болсо алар келип сага акча каражатын баалуу буюмдарды бергенге тыюу салынат деп жазылып турат да сиз күбө болгон жайыңыз барбы байкаган же болбосо сиздин ошол прокуратурада иштеп турганда ошондой негизде мындай далилдүү факт
фактыларыңыз бар ба? Жо, мисалы үчүн андай тойго алып баратып мага акчасын эч ким көргөзгөн эмес. Мен бул акча ушунча акча берем деп атам. Бирок эми барыбыз эле кичинекей Кыргызстанда жашап атабыз, кичинекей Бишкекте жашап атабыз. И көп эле баягы андай случайлар көп. Ошол эле бая мен иштеп жүргөндө прокуратурада деле ыйлаган адамдар көп болгон. Кээ бирөө мен прокурорлордун аттарын айтпай эле коеюн, бирок ошол прокурорлордун убагында баланча эмазы жеңилдеп эле калдык, жыргап эле калдык. Ошол убакта ушунча акча алып баргам саны чын калп деп айта албайм, бирок андай сөздөр көп эле жүрөт. А мисалы үчүн менин убагымда бирөө да айта албайт. Мен ушундай тойго бардым эле, анан Салянова баланча акча бердим эле депчи. Тойсуз эле салт санааларды, үрп адаттарды кармасак болот деген ойдосуз да сиз? Жок, тойлор болсун, бирок ысырап болбосун деп атабыз. Бул мыйзам биз азыр алып чыгып аткан тойлорго каршы эмес, ысырап корчулукка каршы мыйзам. Ашыкча чыгымдарды чектөө боюнча. Ашыкча чыгымдарга каршы, чектөө жөнүндө маселе болуп атат. Ушуну конкреттүү түрдө кайсы пункттарында ошол кантип чектеш керекке көрсөтүлгөн мындай жөн түшүнүктүү жөнөкөй адамдарга түшүнүктүү болуш үчүн. Мына мисалы үчүн мен азыр айтпадым, ошону дагы ошондон баштайын. Мисалы, эгерде административное подчинениеде болсо деп жазып атабыз да, административное подчинениеде болсо, ал эмне? Эгерде мисалы мен министр же болсо генеральный прокурор болсо, менин кол алдымдагы адамдар келип мага баалуу буюмдарды акча бербеши керек. А бербеши керек деп жазылса эле, анда андай прокурорлор чакырбай да коет. Эми берилбейт деп мыйзамда жазылып турса, анда чакырбайт дагы, кой андан көрө өзүмдүн тууган туушкандарым эле өткөзөйүн дейт да. Бул бир. Экинчи маселе, азыр мына тойканалар салынып атат. Мурун эгерде 500 кишиликтер болгон болсо, азыр көрүп атпайсыңарбы, миңге чейин салынып атат. 700-800 миңге бара турган чоң сарайлар салынып атат да. Мисалы, эгерде ограничение коюлуп калса, 200 деп турса, анда 200 дүгү эле салынып калат да. Миңди ким салат? Банкрот эч ким болгусу келбейт да, туурабы? Ушундай ограничениялар менен и жамандыкты дагы. Эми жакшылыкка даярданат экенбиз, жамандык айтып келбейт экен, туурабы? Анан ошол кезде биз баягы кайгынын үстүндө болуп аткан адам малын союшум керек, тасыркоону даярлашым керек деп чуркап жүрөт да элдер. Эгерде акчасы бар болсо да билинбей кетет экен. Акчасы жок адамдарга өтө эле жаман болуп атат да. Ошол маселе дагы бул мыйзам долбоорунда камтылган. Бирок эми той эми адамдын жеке өзүнүн эрки менен өткөрүлүп аткан иш нерсе да. Аны адамдар өз каалоосу менен өткөрүп атат. Анан укуктук жагынан алып караганда аларды сен мынчалык эле өлчөм менен өткөр деп айтуунун өзү бизге кандай болуп калат? Мындай элдин дагы бир жолу айтам, баары жөнүндө айткан жокпуз. Биз муниципалдык жана мамлекеттик кызматчылар жөнүндө айтып атабыз. Кызматчылардын эгерде орто эсеп айлыгын алсаңыз 10-15 000, орто эсеп мененчи 10-15 000 сом айлык алат. 10-15 000 сомго той өткөзүү мүмкүнбү? Жанагындай 400-500 деп эле коем, эл миңди айтпай эле коеюн, 400-500 адамдарды чакырып алып той өткөзүү сиздин оюңузча мүмкүнбү? Мен ойлойм, мүмкүн эмес. Алар деле ошол кызматта иштегени менен, бирок алар деле алыш катыштарынын тоюна барып жүрүшөт да. Туура, алыш катыш, бирок ал үчүн доход болуш керек да. Эгерде ал өмүр бою мамлекеттик кызматта болсо, ал кантип өткөзөт андай тойдучу? А эгерде өткөзүп аткан болсо, ал демек бир жерден кредит алып атат. Же болбосо мен айткандай чоң кызматта болуп атса, аларды элдерден чогултат, элди эле тажап өттү. Анткени азыр тойдун аркасы менен кредитке кириптер болуп калган иштерди карап көрдүңүз беле? Жок, андай ал кылмыш иши эмес негизи, бирок андай случайлар болгон, төлөбөй калып, кредит алып төлөбөй калып, анан асылып өлгөн адамдар, ушундай фактылар болгон. Марис мырза, сурооңуз болсо бериңиз. Жогоруда айтылып кетти, механизмдер аткаруу механизм, эгерде ошол мыйзам кабыл алынса, биз айтып атабыз, бул мамлекеттик кызматкерлерге эле тийиштүү деп. Мен билебиз, бирөө бирөөдө бирөө мамлекеттик кызматкер болсо, экинчиси ишкер болушу мүмкүн, башкасы болушу мүмкүн. Анан албетте көзүбүз жетип турат, той ээси анда башка болуп катталып калабы. Анан экинчи суроонун экинчи бөлүгү, эгерде ошол мыйзам кантип көзөмөлдөнөт? Мыйзамдын артынан санкция деген болуш керек, э? Эгерде мыйзам бузулса, ал эмненин негизинде? Бир күбөлөр болуш керекпи, же бир жазуу түрүндө, бир документтин негизинде? Ошолор сиздин оюңузча кандай механизмдер аткарылат? Мыйзам долбоорунун ушу элдик демилге аркылуу кирип атканын дагы бир жакшы жагдайы бар да. Бул баягы мыйзам даярдалып, анан кийин талкуудан өтүп атканда ушу эл менен чоң талкуу болот да. Эл дагы ынанат да ага, туурабы? Ушу элдин деми менен кире турган мыйзам долбоору болот да. И ошондо эл дагы мисалы үчүн өзү баягы каалаган, өзү сунуштай турган нормалар дагы кирет да. Бул жерге мисалы үчүн
үчүн уголовный, же болбосо административный, ушундай наказаниялар коюлган жок. Бул жерде бир эле маселе да, бул дисциплинарная ответственность деген гана бар да. Телефон байланыш бар экен, кабыл алып коюлган, аны сөз кылабыз. Алло. Да, саламатсыңарбы. Саламатсыңарбы. Угатабыз. Мен айткым келет, мыйзам токтотот. Мыйзам болуш керек сөзсүз. Кудай сарапкерчилик кылбаш үчүн. Потому что эң биринчи эле бизде, билесиңер го, эң биринчи эле атка минерлер тойдун тээ 500-600 киши чакырышат. Если мыйзам болсо, депутаттар да кичине өздөрү да тартынат, анан аларды элдер ээрчийт. Ысырапкерчилик болбош үчүн сөзсүз мыйзам болуш керек. Депутаттар, конечно, муну койгусу келбейт, себеби көп эле депутаттардын ресторандары бар. Они это не в их интересах. Болду, рахмат. Рахмат сизге. Эң негизги контролер бул жерде эл болот да. Эми мисалы мен той өткөзүп атсам, мага мыйзам бөгөт коюп аткан болсо, бирок мен өзүм кызыма той берип аткан болсом, мисалы үчүн мен эми айтпайм да, менин агам өткөзүп атат бул тойду. А эгерде айткан күнү сиз айтып атпайсызбы, башка бирөө өткөзүп атат деп коет дегенде, анда общественное порицание деген болуш керек да. Бул жерде журналисттер жакшы иштеп бериши керек эл үчүн. Бул жерде эл өзү көзөмөлдөчү болуш керек да. Анан ошентип айтса өзү эле уят болот да. Туурабы? Ошондой деңгээлге алып келишибиз керек да. Адам өзү туура эмес баягы кадамга баргандан уялгандай кылып, эртеңки күнү билинип калса уят болом дегенге алып барыш керек да. А жанагы сөздүн маягы баягы дисциплинарная ответственность болот деп атпаймынбы? Бул эң баягы көп дегенде увольнение менен бүтүш керек да. Мен айтып атам, эгерде 2-3 эле атка минерди, чоң кызматтагы 2-3 эле атка минерди, мына сен бул мыйзамды бузуп турсуң деп туруп эле жумуштан алып койсо, бул сопсонун эле токтоп калат. Элди алдоо, жанагындай лазейкаларды табуу бул токтойт дейм. Демек жанагы эл эмне дейт дегенден жакшы жагын колдонсок болот экен да. Бизде жарандык активист Тимур Саралаев кошулуп атат. Саламатсызбы, Тимур мырза? Ассаламу алейкум. Биз баягы эле түгөнбөгөн той темасына кайрылып атабыз. Тойду мыйзам токтотобу деген теманын алдында сөз кылып атабыз. Студиябыздын коногу Аида Салянова айым отурат. Саламатсызбы Аида Жеңишбековна. Той Тимур мырза, жарандык активист катары тойду тойго болгон мамилеңиз кандай? Тойду мыйзамдык түрдө токтотууга мүмкүнбү? Менимче мыйзамдык түрдө токтотуу мүмкүн эмес, бирок анын деле өлчөмдөрүн кичирейтсе болот. Кантип? Мен деле бул жаатта Аида Жеңишбековнун демилгесин бир четин колдойм, анткени биздики атаандаш тойлорго айланып кетти. Кимиси көбүрөөк жылкы сүрөт, кимиси көбүрөөк киши чакырат, кимиси көбүрөөк ресторан арендага алат дегендей да. Анан ошол жаатта дагы кичине мындай эме кылыш керек да. Бир аз биздин дагы кыргыздардыкы өтө эле аша чапкан моменттер бар да. Ошол себептен тойдун дагы эмеси бар да, мындай өлчөмү чен эми болуш керек. Муну колунда бар болсо эле башка кишилерге мисалы атаандашып эле той өткөрүп, анын артынан кредит алып, кредит төлөп төлөгүш үчүн жаштар деле Россияга, Москвага шилтенип кетип атат да. Тимур мырза, мындай жагымсыз нерсе. Бирок канчалык деңгээлде мыйзам кабыл алынат, анан кандай мыйзам болот, анын процедуралары, анын кандай жол менен ал ишке ашат, кимдер көзөмөлдөйт, мен ал боюнча чындыгында билбейт экенмин да. Ал кандай механизм аркылуу иштейт? Тимур мырза, байланышка чыкканыңызга чоң рахмат. Саламатсыз. Биз мынакей бүгүн сиздер караган мыйзам долбоорун талкууга алганда кимдерден кандай жакшы мындай ынанымдуу сунуш уктуңуз? Мисалы жогорку кеңешке өткөрсөк, кайра эле мисалы сиз өзүңүз ошол жогорку кеңеште отурган маалда өткөрө албаган мыйзамды азыр кандай күч менен өткөрөсүз? Канчалык көзүңүз жетип турат? Элдин деми менен деп ойлоп атам да. Мен жана общественное порицанияда бекер айткан жокмун. Эгерде анткени эл өзү разработчик болуп калса, мындайынан айтканда бул демилгечи топ эле эмес, 10 000 адам баягы даярдап, 10 000 адам автор болуп атат да. Бул мыйзамгачы. Алло. Телефон бар экен бизде. Алло. Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып сурооңузду берсеңиз. Мен Султанов Сатар. Сурооңузду бериңиз. Менин суроом мына демилгеге биз кошулабыз. Биз мына мен Нокат районунан болом. Карапайым элдер мына тойлорду эме кылат? Эми олигархтарды билебиз. Алар эми бардык жерде тойлорду баягы
gözün görsün diye bozu bayağı aykatkaysın var, önüme restoranlar vardı, şu an 400'e deken. Yok bizde andayga mümkünçülük yok, ayıl yerindekiler var dedi, toyda ötközü, turu, o şunda bir kafeye var, bir nemelerge ötközü hareket kılışmadık, yok köpçülüğü kredit menen ötközü bir şey. Ben aytayın degenim, buna demilgenin aile salonunun demilgesi men koşulamın. Yok nemeni zakonunu bilmem, deputatlar çıkar peşine, buna ayıl men elemese, men bir ölçü keçe koyayım, ayıl adamların nemesi gözü cepbe toyda ötközü. Депутаттар өткөз бере албайт буну. Рахмат. Мунун көрү темилгени көтөрүп туруп, элге салыш керек. Эл ошондо өзү бир чечип чыгарат бул эмени, маселени. А, оюңуз түшүнүктүү. Ошо автор 10,000 адам болот деп атам да, ошон үчүн бир адамдын баягы мыйзамы менен 10,000 адамдын мыйзамы деген эки бөлүк мамиле, эки бөлүк статус деп ойлойм да. Эми кайсы сунуштар болду деп айтып атпайсызбы? Мисалы, Бектемир Мурзубраимов, академик Бектемир Мурзубраимовдан мындай да сунуш түштү да. Саат 5:00 той башталса, ал стейт 12:00 чейин болот деп атат да. Эми ушул тойдун деле убактысын чектеп койсок болот. Мисалы үчүн 4 сааттан ашпаган деп атат да, мисалы үчүн ал киши. Ушундай сунуштар, бул сунуштар өттү деп айтпайм, бирок ушул сунуштар талкууланып атат да. Же болбосо бүгүн Олжобай Шакир мырза айтты, мыйзам долбоорунун аталышы о традициях, обычаях, обрядах болчу да. Анан негизи бул кыргыздарда мындай жок, жана антип башкача чаап өткөргөн, жана андай туура эмес бир жоосунсуз аракеттер менен өткөн андай кыргызда жок, ал традиция жок да андай деп туура сөз айтты да, мен сразу кошулдум. Ооба, анда традиция дегенде алып эле салалы ал жерден деп, чын эле жок нерсени ал жерден алып коюп эле, анан обрядтарды жана обычайларды туура эмес түшүнүп алып кыргыздар, анан мындай апырты башкача өткөзүп аткандарына ошого бөгөт койсок болот деген жол менен кетели дедик. 10,000 адамдын пикирин кантип 10,000 адам кол коюп бериш керек да, ал кол болот. Бир адам бир эле жолу кол кое алат. Ал сөзсүз түрдө дарегин, өзүнүн баягы паспортные данные деп подписной листтерди негизи жогорку кеңеш бекитет экен. Жогорку кеңеш. Мен билбейм да кайсы графаларды киргизет, бирок мен ойлойм, негизи адамды идентификация кыла ала тургандай мындай подписной лист болуш керек да. И ал адам бул инициатива башталганга чейин кол койбошу керек да. Ушул подписьтерин баары достоверный болуш керек. Жогорку кеңеште отурган депутаттардын кимдеринин ушундай кафе ресторандары бар? Эми мен юристмин, негизи баягы регистрациясын карап алгандан кийин айта албайм, бирок баарыбыз эле билебиз го, көп эле адамдардыкы бар, но по крайней мере бир 10 чакты адамдыкы айтылып эле жүрөт. Кафе ресторандары бар деп. Ошол депутат болуп отурган, ошо мыйзам жазып отурган адамдардын азыр телефонду суроо кабыл алып коелучу. Алло, саламатсызбы? Саламатсызбы. Аты жөнүңүздү айтып сурооңузду бериңиз. Мен ушундай эл боюнча суроо берейин дедим эле. Азыркы кабыл алып аткан законуңар менимче бул муниципиалдык жана мамлекеттик кызмат боюнча деп атат. Туура. Бул мүмкүн өтүшү мүмкүн бул закон. Бирок жалпы элге бул законду 10,000 кишинин колу менен чача албайт. Себеби муну иштетүүчү шартын жобосун иштеп биринчи. Ошол жобону ата бабалардын шартынан илгертеп боюнча иштеп чыкса, ошондо эл кабыл алат. Анан биз азыр муну күч менен жолмен мыйзам менен бекитип койсок, элдин арасында мындай эме болуп калат да кичине. Ушунда караштырып көрсөңүздөр. Ысырапкер, биз жана сурообузду уланталык. Ошол депутаттарыбыз өздөрү ошол укугу кандай боло береби? Мисалы депутат болуп отурат, мыйзам жазып отурат, бирок өзүнүн алдында ошо кафе, ресторандар иштеп атат. Ал ачык түрдө эле колдобойт да ал тойго. Мындай да, башка өнүккөн мамлекеттерде абдан туура маселенин башын чаарып койдуңуз да. Өнүккөн мамлекеттерде конфликт интересов деген абдан күчтүү инструмент да. Мисалы үчүн мен мыйзам жазып атсам, анан бирок менин конфликтим бар болсо, мен ал мыйзам кабыл алып атканда, чечим вообще кабыл алып атканда катышпашым керек да.
катышпашым керек да, ошо мыйзам боюнча чечимдергече. Тилекке каршы бизде андай жок. Мен өзүм негизи ушул мыйзамды жазып баштадым эле убагындачы, бирок белгилүү себептерге байланыштуу бул мыйзам аягына жеткен жок да. Бирок башка мамлекеттерде ушундай бар. Эми азыр моралдык жагын алып деле мен ойлойм, эгерде ушундай кафе ресторандары бар болсо, балким ушул баягы коомдук жана талкуулардан, сиздин сурооңуздар, сизден кийин да мен ойлом, көптөгөн адамдар, жүздөгөн адамдар ушундай суроолорду берет да. Эгерде өзлөрүнүн кафе ресторандары болсо, анда кантип кабыл алат, кантип силерге тоскоолдук кылышы керек деген сөздөрдү уккандан кийин, балким мен ойлойм, чечимге келгенде алар өзлөрү самоустраняться этип калат. Мисалы, шаардык кеңештин депутаттары ушул шаардагы курулуш компанияларынын барлардын балдары же өздөрү ушундай да, негизи шаарда бизнеси бар, ошо бизнес очогу бар. Таалылуу бир бизнес булактарын карнап турган адамдар ошо шаардык кеңешке депутат болуп келүүгө аракет кылышат. Ошол менен катар эле ошол эле бизнес өкүлдөрү көбүнчө ушу депутаттыкка, эми анын баарыбыз эле билесизби, шайлоо учурунда акчалуу адамдар партияларга тартылып, анан ошол аркылуу келип калып атпайбы? Бирок ошондой учурда дагы кийинки келерки депутаттык шайлоолордо ушул жагынан бир алдын алууну, ушундай бизнеси бар адамдарды мындай бөгөт коюуга мүмкүн болгон бир мыйзамдарды карасак болобу? Сиздер ошол учур өзүңүз иштеп турган ушундай мыйзамдарды карадыңыздарбы? Ушундай болуш керек. Сиз айтып аткандай жана андай мыйзам негизи кабыл алынышы керек да. Мен өзүмдүн эле практикаман бир случай айтайын. Парламентке кирип барсам, как раз бир мыйзам каралып, карала элек жатты эле. Спикер айтып аттыр, ал кезде Чыныбай Турсунбеков болсо керек, суроолор жокпу? Жок деп уже баштала элек жатып эле уже маселе бүтүп атыптыр да. Бул параллельное строительство жөнүндө экен. Мен ошондо айтып чыккам, негизи строительное лобби бар парламентте депчи. Ошондо мен параллельное строительство жөнүндө айтып баштаганда баягы кунт коюп угуп калышып, анан дагы бир нече депутаттар чыгып айтып, анан ошо параллельное строительствону ошол күнү кабыл алдыртпай койгонбуз да. А параллельное строительство деген эмне? Улам жумуш кете берет дагы, анан кийин чекесинен экспертиза аласың да, андай болбойт да. Негизи баштан аягына чейин проект болуш керек, ага жалпы проект боюнча бир экспертиза болуш керек, анан кийин старт алып алып, анан кийин башташ керек да. Андай болбой эле астына өзүнчө, ортосуна өзүнчө, үстүнө өзүнчө болгон. Бул туура эмес да, бул негизи адамдардын коопсуздугуна каршы болгон маселе да. Мындай случайлар болот парламентте. Марис мырза, сөзүңүз болсо бериңиз. Жана жогоруда бүгүнкү демилге тобу талкуулаганда биздин коңшу мамлекеттер жөнүндө сөз болуп кетти. Ал жерде мен жаңылбасам былтыр эле мисалы үчүн Таджикстанда 2017 жылы кабыл алынган бир нече чектөөлөр киргизилген. 2007 же 2008 кабыл алган, алар 10 жыл мурун кабыл алышкан. Демек ал жакта бир белгилүү мисал катары ошол мыйзам иштеп атат же иштеген жок деген мисалдар келтирилди бүгүнкү талкууда. Ооба, бүгүн да айтылып атты. Таджикистанда жакшы иштеп атат деп. Негизи мен ушул 14-жү жылы барсам керек Таджикистанга. Барганда ушу карапайым элдер менен деле сүйлөшүп, билгенге аракет кылам да, ушундай мыйзамдар бар, ошо иштеп атабы, иштебей атабы депчи. Иштебей атат болсо, же болбосо жаман бир терс ойду бирөөдөн да уккан эмесмин да. Жакшы болуп калды, жакшы. Бул негизи көбүн эсе атка минерлерди контролдой турган мыйзам. А так элдин баарына ал биздикиндей мамлекетте эле кызматкерлерге эмес, ал мыйзам жалпы баарына иштейт да. И ушуга чейин дайым жакшы кептерди угуп жүрөм да бул мыйзам жөнүндө. Демек катардагы жарандарга жарандар утат экен бул. Сөзсүз деп ойлойм, анткени негизи бул жерде финансылык эле маселе эмес. Мен жана айтпадымбы, 4 миллиард доллар деп айтып атпаймынбы, тышкы карызыбыз менен тең болуп аткан болсо, бул өтө баягы өкүнүчтүү. Бул финансылык жагы, бирок финансылык жактан да эң маанилүү мен ойлойм идеология маселеси да. Эми идеология дегенде мисалы үчүн тойду ким көбүрөөк берет, ким чоңураак берет, ким аябай дүңгүрөтүп берсе, ошолор баягы успешный адамдар ошолор болуп эсептелинип калып атат да биздечи. А негизи андай болуш керек да, билимге, илимге жеткен адамдар, өзлөрүнүн баягы кара мээнети менен бир жакшы жыйынтыкка жеткен адамдарды биз көргөзүшүбүз керек да. Той бергендин баягы ярмарка тщеславие болуп атат да, андай үлгү кереги жок деп ойлойм да бизгечи. Жаштарды тарбиялай турган жакшы үлгүлөр керек. Ал үлгүлөр наоборот жөнөкөйлүккө, кичипейлдикке, ийилчектикке үндөй турган мындай примерлер керек болуп атат да. Биз сиз идеология деп атпайсызбы? Маданиятыбыз өзү идеологияга иштей турган тармак да, туурабы? Туура.
Биз ушул маданиятыбызды балким топтоп эле ошол тойго киргизип берип койгон жокпузбу? Ошол эле өнөрпоздорубуз, ырчыларыбыз, артисттерибиз баары эле той аркылуу тоюнуп, баары ошол жакка өздөрүн багыттап, өнөрүнүн баарын ошол жака чыгарып, акча табуу булагында ошо тойдон көрүп ушул жака ооп калды да. Анан ошол менен катар эле көрөр тойго баргандар дагы ошол келип ырдап берчү аттуу баштуу эле эл артисттери ошол тойдо жүрөт. Ушунун өзү туура көрүнүшпү? Ошо тойдо арак ичилип атат, жанагындай бийлер болуп атат, өйдө төмөн сөз айтылып атат, улуу бар, жаш бар, кары бар, ушундай жерге эл артисти болуп жүргөн адамдар, же болбосо ошо мамлекеттик наамы бар маданият кызматкерлери барып кызмат кылуусунун өзү кандай бааланат? Мен ойлойт элем да, бул жерде мен лично маданият кызматкерлерин эмес, мамлекетти күнөөлөйт элем да. Ошондой ситуацияга алып барган, ошого мажбурлаган бул мамлекет негизи. Анткени эгерде алар татыктуу маяна алса, ошол эле адамдарчы, татыктуу бир образовательный, ошол эле культурный программалар болсо, эгерде ошолор ошол программалардын баягы өзлөрүн жашоо турмушу менен айкалышкандай бир шарттар болсо, балким алар ошентип тойлоп эле тойдон жалгыз источник доходов таап калбайт эле деп ойлойм да. Жашоо ошого алып барып атат. Ошон үчүн бул мыйзамды алып кирип атканда деле бул мыйзам панацея эмес, баардык маселелерди чечип сала турган мыйзам эмес. Муну менен кошо сөзсүз түрдө агартуу иштери кете бериш керек, ошол эле маданий иштери, ошол эле тарыхый иштери кете бериш керек. Сөзсүз түрдө жалпы бул мыйзамдагы башка баягы инструменттер дагы адамдын аң сезимин өзгөртүүгө багытталган нерселер болуш керек баары бир. Балким биздин эле ошол депутаттар дейбизби, интеллигенциябыз ушул тойду өткөрүүнүн үлгүсүн, мисалы жакында эле Абдыганы Эркебаевдин өткөн тою кеп чоң сөзгө арзыды да. Балким ошол көрсөтүү үлгү катары көрсөтүп, балким оңдоп кетүү жолу бардыр. Мыйзам менен так кесе чектеп койгонго караганда ал жеңилирээк болуп жүрбөсүн? Маселен, сиз той берсеңиз, мына тойду мындай өткөргүлө деп сиз той өткөрүп берсеңиз, анан биз элдин баары сизге түздөнүп, анан ошондой той өткөрө баштасак кандай болот? Ошондой болсо жакшы болмок негизичи, бирок биз аны билбейм да канча жыл күтөбүз. Мен жана бекеринен айткан жокмун да, мисалы мен ушул прокурорлорду чакырган эмесмин депчи. Ошол сыяктуу үлгүлөр болбой атат да, эгерде андай үлгүлөрдү күтөбүз десек билбейм да канча жыл кетеринчи. Ага караганда ошо баатыраак иштеп кете турган механизм бул ушул мыйзам механизми болуп атат да. Башка альтернатива көргөн жокмун. Ушул кафедеги, ресторандардагы, тойлордогу ыгым чыгымдарды токтотуу да, ошол эле депутаттар аралашып калган болсо, мамлекеттик чиновниктер аралашып калган болсо ошол тойго карата, аларга кандай чара колдонушу мүмкүн? Аларга ушу коомдук эле баягы деп койсом туура болобу, негизи общественное порицание деп коет го. Общественное порицаниянын башка нерсени кылып кереги жок деп ойлойм катышып аткандарга, а вот өткөрүп аткандарга жанагындай дисциплинарный кылса болот. Мыйзам өтүп кетсе, мыйзам долбоорубуз өтүп кетсе, анан ал күчүнө кирип калган кезден кийин аларга өткөрүп аткандарга дисциплинарное взыскание, а барып аткандарга общественное порицание болот, барып аткандарга. Бирок негизи ошо өткөрүп аткан көбүнесе акцент ошо мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге болот да, ким өткөзүп атса. Алисин мырза, сурооңуз болсо. Бул маселен экономика жагын карасак, мисалы үчүн тойдо акчаны биз тамадага төлөп атабыз, жана кийим сийим алгандарга төлөп атабыз. Алар акчаны алышат, ошол эле базарга барып жер жемиш алат, ошол эле фермерлердин иши жүрүп атат. Демек акча сыртка кетип калган жок, ал биздин эле экономиканы өнүктүрүп атат деп айтсак болобу? Ушул бир жакшы экономическое исследование керек да негизи. Адамдар ушу сиз айтып аткан ушу маданият чөйрөсүндөгү тамадалар, башкалар канча баягы акча таап жан багып атат дагы, анан канча адам жабыркап атат. Мен мисалы үчүн ал исследованиесин деле айта алам, экөөнү салыштырып болбойт да. Асман менен жердей болот да, экөөнү жабыркап аткандар менен тойго баягы салым кошуп аткандардын айырмасы деп ойлойм да. Сөзсүз түрдө кандай гана мыйзам киргизбейли, сөзсүз түрдө бир аз мас болсо да катмар душар болот
ушундай бир терс нерселергечи, бирок жалпы масштабта алганда, мамлекеттин масштабын алганда, бул сөзсүз түрдө утуш болуш керек. Анткени биз эми эгерде өнүгүү жол алалы, эгерде биз ушундай тарбияга, илимге жол алалы деген жол түшөлү деген болсок, анда ушундай мераларга барыш керек. Демек согушта сөзсүз өлүп калгандар болот дегендей экен да? Андай болот. Сиз элдик демилгелерге таянып, ушундай коомдорго таянып иш жүргүзө баштадыңызбы? Бүгүн бул биринчи эле жолугушуу болду инициативная группанын. Бул өтө мындай татаал процедура экен. Телефон чалып бар экен, кабыл алалык. Алло. Алло. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып, кайдан чалып атасыз? Анан сурооңузду берсеңиз. Саламатсыздарбы? Мен Ошогулдун районунан чалып атам. Угуп атабыз. Угуп атабыз. Айтыңыз, айта бериңиз. Эми суууна электрондон налим көбүрөөк кылып той токтотуш керек. Эми мына жадап атам. Налог салыкты көбөйтүппү? Налогду көбүрөөк кылсак электронду пайдалуу болот. Тойканаларга салыкты көбөйтүп, туурабы? Ушундайбы? Ушундай болот деген. Ушундай кылса болобу? Бул дагы жолдордун арасында ушундай дагы жол айтылып жүрөт, налогторду көбөйтсөк деген айтылып атат. Бирок көрдүңүзбү, бул финансы гана маселеси болуп атат да. А мен айтып атпаймынбы, проблеманын өзөгү негизи идеологиялык жакта дагы да. Канча акча төлөсөңөр төлөгүлө дагы, анан кийин каалагандай өткөзө бергиле деген дагы, бул дагы жол эмес деп ойлойм да. Бирок инструменттер катары бул деле бар. И балким, ким билет, балким кээ бир моменттерин колдонуп кетишибиз мүмкүн. Той каналардын көлөмү боюнча ошо тейлей турган адамдардын санына жараша салык төлөнөбү же баарына эле жалпы бир салык көрсөтүлгөн оңбу? Мен азыр кандай төлөнүп аткандарын билбейт экенмин. Анан негизи андай налогду билбейт экенмин, андай налог жок мен билишимче. Биздин той каналар, ушул ресторандар адамдардын санына болбосо керек. Алар айына жараша эле өзүнүн тапкан кирешесине жараша болуш керек. Бизде телефон чалуу бар экен. Алло. Алло. Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып, кайдан чалып атасыз? Мен Чоңойлойдон чалып атамын. Угуп атабыз, айтыңыз. Угуп атабыз. Менин айта турган маселем мындай. Жана той маселелерин карап жатасыңар, а? Ушул той маселелерин карап жатасыңар. Мен сурап оюмду айтайын деп жатамын. Чоңойлойдон чалып жатамын. Айтыңыз, айтыңыз. Оюңузду угуп атабыз. Той маселесине пускай ким тойду кааласа өткөрсүн. Бирок бир гана нерсе, ушул тойго алып барып конверттер мейлерди чапан жапмайларды токтотуп коюп, чөлтөгүндө пулун көп болсо тойду каалагандай өткөрүүдөн күчүнчү бериш керек. Анан жанында конверт көтөрүп барып чүпүрөк чапырак көтөрүп барганда ал тойду токтотуш өтө кыйын. Тойго конверт көтөрүп барып, кыргыздардын ооба ал менталитетин мындай жат нерсе болуп калат го дейм. Эгерде той өткөзүп аткан болсо эч нерсе алып барып бербейсиңер десе киши деле барбайт болуш керек. Анын үстүнө той берип аткан адам ага чейин деле тойлорго барганда ал чыгарып аткан кишинин тоюна барган, алыш бериши бар, мурдатадан алыш катышы бар. Анан ошол эле учурда ушул той дагы биздин кыргыз улутунун, кыргыз адамдардын бир мүнөздүү, өзүнүн мүнөздүү бир духу дейбизби, руху дейбизби, ушул тойлор менен, той топурлар менен, аш тойлор менен дагы бир кыргыздын өзгөчөлүгү бар да. Мисалы дүйнө эли башка жактан келгендер дагы ошого таң калып айтып жүрүшпөйбү? Тойго өзгөчө маани беришет экен, ат чаптырат экен, улак тартат экен деп мындай бир көгөртүп, жабыртып ошонун аркасы менен да биздин үрп адаттарыбызга көз салып жүргөндөр бар да. Балким ушул үрп адаттарыбызды өтө ашкере кошумча көтөрүп ийгенден болуп аткан жокпу ысырапчылыгыбыз? Эмнени көтөрүп ийип аткандан дейсизби? Ушул жанагы салт санааларды апыртып ийип атканыңыз үчүнбү? Апыртып ийип атканыңыз үчүнбү? Кошумчалап, жаңы салттарды кошумчалап ийип аткан. Кеп ошондо болуп атпайбы? Негизи бул жана айтып кетпедимби? Мындай салт жок да Кыргызда деген сөз болду депчи. Алло, телефон чалып аткан, кечирим сурайм. Алло. Алло. Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып, кайдан чалып атасыз? Телефону сурооңузду бериңиз. Базар Коргоонун районунан. Суроо бериңиз. Аты жөнүңүз ким? Атым Масрапов Аскарбек. Сурооңузду бериңиз.
Сурам бирече калом, но айда Салянованын иши бүтүп, амында акталып чыгып атканы менен куттуктайын дедим эле. Рахмат, актала элек мен ишим. Аман. Рахмат калыңызга. Болду. Мен жакыректен Базар Курган районунун Атамана. Аман ишиңиз билип, карындашым, чагаратап катуу балешик болгонбуз. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Рахмат. Сиздин күйөрмандарыңыздан турбайбы? Телевизордон көрүп алып, суроо менен куттуктап калайын деген экен. Биз темабызды улантабыз. Ошо негизи мен айтып баштадымбы, бул салтта жок нерсе болуп атат да. Эгерде биз баягы башына баягы мурунку тойлорду жашынакай өткөрүп аткан эгерде кезге келе турган болсок, анда бул мыйзамдын деле кереги жок эле да. А именно апыртма кетип аткан үчүн, ысырапкорчулук көбөйүп аткан үчүн, күч алып аткан үчүн, жаңы деги эле традицияда болбогон нерселер болуп аткан үчүн, анткени мисалы үчүн түштөрүндүрмө деген бул кийин эле чыкты. Мисалы ысырапбы бул? Ысырап. Эшенкул Темирбаев деген Facebook свадьба өткөзөт же үч свадьба өткөзөт деген бар беле мурун? Жок, болчу. Азыр ушундай болуп атат. Кыз узату өзүнчө, свадьба өзүнчө дегендейчи. Кийин чыгып аткан нерселерге бул бир жаңы вызовторго жооп болуп атат. Телефон чалып бар экен. Алло. Саламатсызбы? Аты жөнүңүздү айтып сурооңузду айтыңыз. Атым Каныбек. Сурооңузду бериңиз. Тойго чектөө киргизиш керек да, законду чектеп киргизиш керек. Болбосо атка минилер өткөзө берет ошо нерсени. Чектөө киргизиш керек. Мына Таджикстанда көрүнүп турат ка бизде мына жакын. Таджикстанда баардыгы чектеп киргизди эле, мына системага түшүп калды. Элди ойлош керек да, чоңдор элди ойлобойт. Депутаттар дагы, атка минерлер дагы. Ошону бир калып закон гана кирсе, закон иштесе элге жакшы болот да. Элдин баардыгы эле ошол азыр кафелердеги ысырапкерчиликтин кимге кереги бар? Бүтүн аткан дээрлердики да ошол. Колдо жоктор даражага жетише албайт. Жетише албайт деп кризис алышка мажбур болушат ошолор. Таджикстанда жаңы той ыкмалары өттүбү же такыр токтоп атабы? Таджикстанда президент указ киргизгенден кийин тойлор системага түшүп калды да. Биз чектешбиз да ошол жерде. Жакшы. Закон кирсе чектөө болот да сөзсүз эле. Мынакей ошо Таджикстанды мисал кылып айтып атат Баткендеги тургунубуз. Чынында эле сиз айтып аткан мыйзам долбоору ишке ашып кетсе бизде дагы ошол окшош элебиз да эми биз алар деле бизде Орто Азиядагы элдер баарына эле бири бирине тектеш окшош да үрп адаттарыбыз тойлорубуз деле ой тилектерибиз деле демек бизде да үмүт бар экен да эгерде мыйзам долбоору өтсө акырындап тоюбуз да жөнгө түшөт деген кудайым буюрса мен ойлойм мыйзам долбоору өтсө ысырап бул жагындагы ысырап токтойт сөзсүз түрдө бул профилактикалык башка маселелерге дагы тийиштүү болот и ошо тойлорго кетип аткан эми баягы ысырап менен кетип аткан акчалар жамандыкта ысырап менен кетип аткан акчалар андан көрө балдарга жумшалат балдардын билимине спортко кружокторго жумшалат деген ой бар. Алло. Алло, саламатсыз. Саламатчылык. Аты жөнүңүздү айтыңыз, сурооңузду бериңиз. Кочкордон чалып аткам, атым Ислам. Сурооңузду бериңиз. Сурооңузду бериңиз. Ислам мен Кочкордон районунан чалып аткам. Суроо бериңиз, айтыңыз. Айдеги сурооң бар эле. Так суроо көтөрүп атты, ошо рахмат кичине ийгиликтүү болсун. Рахмат. Ошол мен да кошулам ошонун эмесине. Сурооңузду бериңиз. Сурооңуз барбы? Калып эле экен. Рахмат. Суроом ушул, эми жакшы чыкты дегенибиз койсо эле басылат, башка вариант жок мында. Рахмат. Эшенкул Темирбаев аттуу Facebook колдонуучу мынтип жазып атат. Тойду токтотуп салтты жоготпогула дейт. Тойду топтоп жасайт. Тойду тууган урук көтөрөт дейт. Өлүмгө кеткен чыгымды токтоткула дейт. Жамандыктыга чектөө киргизгиле, тойго тийишпегиле дегендей ой айтып атат да. Бул жерде эми түркүн ой бар, бул жакшы дегени болот, жаман деген болот, бирок мен ойлойм, көпчүлүк ыкташ керек болот да. Эми ошол демилгечи группа деле ошого багыт алды да негизи эми раз элдик көйгөй болуп калгандан кийин бүгүнкү күнү көпчүлүктүн талабы ушундай болуп аткандан кийин ушул жол менен бирок таптакыр эле мен жана айткандай чектеп эле таптакыр жоюп салуу деген эч кандай максат жок да. Телефон чалып бар экен. Алло. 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 Саламатсыз. Алло. Да, угуп атабыз. Саламатсыз. Айтыңыз, угуп атабыз сизди, аты жөнүңүздү айтыңыз. Мен атым Рыскул, Бишкектен чалып атам. Жанагы той жөнүндө болуп атпайбы? Ооба. Той жөнүндө болуп атат.
Бул жана Тажикстанды айтып кетпеңиз. Тажикстанда мисалы үчүн постановление менен закон менен киргизген. Жана үч машине, жана үч машине каттайт. Анан 200 ашпаган киши тойдо болот деп эми закон чыгарып койгон, ошону кармашып, ошону ошол түштү ошонука. Анан мен бир жагы ойлойм, тойдо болсун, бардыгы болсун. Бул кыргыз калкы өзү аз калкыбыз. Ошо салтанатсыз менен болгон үчүн ушу тастап жүрөбүз мамлекет болуп ойлоп атам да, анан просто эле закон кабыл алып эле киргизип койсо ошону эме алат. А жанагы аткаминелер той берип атат. Аткаминелер той бергенде анын бир жагы ошо эмеден да. Элдер өздөрү келип эле анан кийин баягы акча бере албагандар ошо тойду берет да, ошо аткаминелерге. Анан аткаминелер аттап чагып аябай. Ал жөнүндө сөз болду, сурооңуз барбы? Закон чыгарыш керек деп атам. Закон чыгарып эле ошо тажрыйбы кыскартып коюш керек болду. Оюңуз түшүнүктүү, рахмат. Марис мырза. Эгерде тойлордун эволюциясын мындайча айтканда карап көрсөк, биз кичинекей кезибизде мындай үй той болчу, үйдүн ичинде эле өткөрүлчү, кийинчерээк чатыр той болуп ошол эле короого өткөрүп, кийинчерээк анан кафе, ресторан, тойкана болуп кетти. Демек бул элдин мүмкүнчүлүктөрү өсүп, базар, рынок өзү чечип аткан маселедир. Ошол рынокту өзүнө калтырып койсок, өзү ордуна коюп, жанагы бир сегмент бар экен, кредит алып той берип аткандар. Мүмкүн ал жерде ошол кредит уюмдар, банктар менен иштесек маселе чечилет беле? Жок, банктардан булар той өткөзөм деп кредит албайт да. Бул баягы опросным путем, бул баягы мигранттардын кайрылуусу менен биз канча иштеп акча таап жөнөтүп атабыз, бир ошонун баары той ашка эле кетип атат деген кептерден келип чыгып атат да. Биздин убактыбыз соңуна чыгып калды. Айдайым, бүгүн сиз биздин студиябызга келип конок болуп, ушундай өзүңүздүн жакшы ниетиңизди, пикириңизди айтып бергениңизге чоң рахмат. Рахмат сиздерге. Биз көрүүчүлөрүбүз менен коштошобуз. Урматтуу көрөрмандар, саламатта калыңыздар.